Баткен шаарында жалпысынан 3 парк бар. Ал эми анын экөөү шаар ортосунда жайгашкан. Эс алуучу жайларга шарттар каралбай калгандыгына шаардыктар кабатыр. Все поломаны, посидеть негде. И главное, никто не отвечает. Отургучтардын баары сынган. Отурганга орун жок. Бул паркка жооптуу адамдар барбы же жокпу? Бүт жерде таштанды, чаң. Эртең менен баратсаң, чаңытып 2 аял шыпырып жаткан болот. Ал дагы анда-санда. Но это бывает крайне редко. Адатта сейилбак дегенде түрдүү түскө боелгон гүл бакча, жашыл бак жана көңүл көтөргөн фонтандар элестейт. Тилекке каршы облустун борборундагы сейилбактан сынган отургучтар, чаңыган тротуарлар менен суусаган бак дарактарды көрүүгө болот. Лампочкаларды коюп койсо жакшы болмок эле. Мына кечинде өткөндө же кечинде келип эс алып отурганда азыр биздин паркты карап туруп мындай ойлоп коем да, мусор канабы деп. Шаардан досторуң келсе, берге алып келген, мындай айтканда уяласың. Чында уяласың, анан үйүңө апарып коноктогонго туура келет. Башка бараарга жери жок шаардыктар айласыздан бул жайга келишет. Өзгөчө жакын жайгашкан көп кабаттуу үйдүн жашоочулары жайдын аптаптуу күндөрү ушул бакка сейилдөө үчүн чыгышат. Мен айтты келгендерим мусорду таштабай, мусорду жакшы тарыш керек, тазалыкты сакташ керек, кызым. Ошо тазалыкка жок да энди. Мындай караган. Суулар менен жакшытан оюндар болсо таң жакшы болот деди да. Жергиликтүү бийликтин маалыматында жеңиш жана жаштык парктары келерки жылы заманбап типте оңдолот. Учурда анын долбоору да даяр. Сметалык баасы 21 миллион сомго жакын. Бул 2 парк боюнча бүгүнкү күндө реконструкция боюнча иштер жүрүп атат. Ошо долбоор проект мемелерин баарын даярдап, 2 инвесторго сунуштаганбыз. Бирөөсү турциялык инвесторлор, экинчиси Арис мемеси боюнча ошо тармакта да сунуштаганбыз. Ошол тармакта да 2023 жылдын эсебинен бул ишке ашат деген үмүттөрүбүз бар. Айжамал Абдыкарова, Аскар Баймуратов, Салам Медиа.